Туура эмес кабыл алынат да. Журналисттер иликтөөнү кылганда, иликтөөгө жооп бериш керек. Цивилдүү, туура эмеспи, жалганбы, анын методдору ар кандай бар. Пресс конференция бериппи, пресс релиз бериппи. А бирок журналисттерге басымдоо кылып, жеке жашоону тартып, видео тасманы чыгарып, эми биз ошол деңгээлге түштүк, түшпөсөк, чындыгында УКМК өтө эле өзү эле уят эле болуп атат. Ошондуктан мен ошол бийликте болгон УКМК, башкы прокуратурага айтат элем: эми кичине цивилдүү метод менен. Рахмат.